Мекендештер, сиздерге кайрылууга бүгүн түнү менен болгон жанагы соцсеттердеги чыгып аткан, мен атайын Малайзиядан Мадумаровго каршы көрсөтмө берген кишидей кылып көрсөтүлүп аткан пиар боюнча түшүндүрмө берип коеюн дедим. Мындан 2 жыл мурда Адахан мырзанын мени элчиликке сатылып кетти деген сөзү боюнча АК Прессте видеоконференцияда ага жооп берген, айткан сөзүмдү 2 жылдан бери Адаханга каршы саясатта пайдаланып жүрүшөт, үскүлөп, кескилеп. Эми мына кечээ күнү ошол Ютубтагы ошол сөзүңүздү тактап коелу деген тергөөчүлөргө мен макул, тактаса тактап коелу деген сөзүмдү кайрадан Адахан мырза дагы и бийлиги дагы ошону саясат кылып атат, мен Малайзиядан Адаханга көрсөтмө берген киши келгендей кылып. Мекендештер, мен ал үчүн келген жокмун. Мени өткөн жылдын декабрь айында Генпрокуратура июнь окуясы боюнча чакырган. Мен бирок ыңгайлуу момент болгондо барам, ошондо сурагыла деп, мына азыр ушул убакка келдим. Мен башка кызматтык иш сапар менен келдим Кыргызстанга. Ошол учурдан пайдаланып мени сурак кылышып атат 3 күндөн бери. Мен Адаханга көрсөтмө берейин деп келген жокмун. Алар мен ушул жерде экенди билип, ошол Ютубтагы 2 жылдан бери ойнотулуп жүргөн нерсени тактап коелу деди. Эми ошону дагы кайрадан эми тергөө ишинде тактап атат. Ай, урматтуу Камчы иним, Адахан иним, бир жыл мурда Баткен окуясын, ошол чек ара сырын сактабаганга чыгарган чырыңарды эми тергөөдүн сырын бузуп, элдин башын ооруп да чыр кылалы деп атасыңарбы? Сурак кылганың да, сурак бергениң дагы мыйзамды сактап, тергөөнүн купуялуулугун сактап, элдин башын оорутпай жөн бербейсиңерби, жөн жүргүзбөйсүңөрбү? Ал эми мекендештериме кайрылсам, силер туура түшүнгүлө: мен эч качан Адаханга каршы көрсөтмө да берген жокмун, Адахан үчүн чакырылган да жокмун. Адахан иним, мындай пиарыңды токтот, өтүнөм силерден.